Bugün Başkalada Şaylo'nun jıyıntığına naraz bolgon bir neçe partiyanın ökülderi BŞK'nın imaratının altında çatır tegip açkaçılık jarıyalaştı. Alar 3 gün kütüşörün, bu aralıkta talaptar atkarılbasa akciyanı toktotpoy ulanta berişerin aytışıp, başka partiyalarda da akciyaga koşuluğa çakırıştı. Аларада милиция Свердлов районунун аймагында ар кандай аракеттерге тыюу салынгандыгын жүйө келтирип, борбордук шайлоо комиссиясынын алдында тигилген чатырларды алып салып, эки жаранга 3000 сомдон айыппул салды. Акцияга чыккандар бул кадамды мыйзамсыз деп баалашууда. Бүгүн мына элди нарази кылып атасыңар. Эл ансыз эле нарази болуп атат. Мына кир шайлоо өттү. Бул шайлоо жалаң акчанын, фальсификациянын, кара пиардын шайлоосу болду. Биз таза, ачык шайлоону Kalayız, talap kılavuz deyip çıkıvatkanda sizler hukukuzdu buzu atasınlar. Emniyet için konstitusiyon hukukuzdu buzasınlar. Bu bizdin hukukuz. Жергиликтүү кеңештерге шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон 10 чакты партия добуш берүүнүн баштапкы жыйынтыгы чыккан күндөн бери БШКнын имаратынын алдында митинг өткөрүп келишет. Бүтүн Кыргызстан коммунисттер, ДДК, Тынчтык, КСП, Улуу Журт, Бийлик Элге, Жашылдар партиясынын ондогон тарапкерлери өнөктүктө бир катар одоно мыйзам бузуулар болду деген негизде башкаладагы добуш берүүлөрдүн жыйынтыгын жокко чыгарууну талап кылышууда. Bizde neravnıy prawa bolup atat da. Birö bir partiya 15 milyon som koротуп atat, bir partiya 300 000 som. Bul уже туура эмес башынанчы. Ар бир партиянын тең возможностьтар болуш керек. Ошол биздин избирательный система. Избирательный система туура эмес. Анан мына жакында жогорку кеңеш келе атат. Анын да системасы ошондой. Бирок аякта уже канча миллион, миллиард сом кетирилет. Ошол туура эмес. Государство ар бир партияга определённый сумманы канча өзүлөр изилдеп чыгарсын, 200 000 сом болобу, 500 000 сом болобу, анан партияга тең бөлүп, анан бир сом ашыкча чыгарбаш керек. Кыргызстан социалисттик партиясынын өкүлү Нурбек Жоробеков алардын партиясы ачкачылык акциясына кошулбоо чечимин кабыл алганын билдирди. Бирок жеке өзү активист катары шайлоонун жыйынтыгына нааразы тараптарды колдойт жана ачкачылык акциясына катышууда. Нам непонятно, как так может быть. Өзүңүздөр көргөндөй чатырыбызды биздин каршылыгыбызга карабай мыйзамсыз алып коюшту. Бул боюнча сотко кайрылабыз. Акциябыз 3 күн болот. Бизди угушпайт экен. Ошондуктан ушундай жолдорго баруу каргасызбыз. Канааттандыраарлык жооп алмайынча суу да ичпейбиз. Буга чейин 12 апрелде Ош шаарында да шаардык кеңешке атсалышкан 6 партия шайлоонун жүрүшүнө жана жыйынтыгына нааразы болуп, президентке кайрылуу жолдошкон. Улуттар биримдиги, ишеним, Улуу Журт, Республика, Бир Бол жана бүтүн Кыргызстан саясий партиялары шайлоо ыплас өттү деп эсептешет. Ошондой эле Таласта шайлоодо маарага жетпей калган Айкөл, Атажурт Кыргызстан, Улуу Журт жана социал-демократ саясий партиялары да добуш берүүнүн жыйынтыгын жокко чыгарууну талап кылып чыкты. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.